Қатысқан апалары, ағылешек апалары, құрматы, Талашшылардың Талас ауылдасының тұрғындары. Мына бүгін Бақаяқа мұрас қоғамы ұлығы жыл басынан бастап еле түп төліп келе жатқан болшы. Ағамен дарылашып жүрдіңдер ақсақалдарысын. Манас ордаға барып, Манас ордада баяғы Норус күні азиятша болатынына барып, шоғыл барып, қарауыл шоқыдан Манас айттырып бір жақсы бір іштер болуы, жишан болуы деп атабыздың арбағынан сұраған күндер болды еді. Анын ішінде мына мен де іштегеніме бір жылдан ашып қалды. Көп нәрсені көріп екенсің, жетекші болғым деген айылдарды қыдырып жүрдім, өзіңіздер көрдіңіздер. Анын ішінде кейбір айылда ақсақалдарды көріп екенсің. Бірок мына оң ұлудың астында біздің ақсақалдарымыз шу Бақаядадай болып бір жақсы мұрастарды елге таратып, жастарға айтмайынша біз ешқашан оңала албайды екенбіз. Идеология бар, Мінар әкем тура айтты, бірок идеологияны тура алып барып беріш керек екен. Анын барысы сіздердің қолыңыздарда екен. Райондың ақсақалдары, айылдың ақсақалдары. Мына мен бір айтып кетейін, айтпасам болмайды деді. Үшемшек айылдың ақсақалдары отырады, мен жақсы көрген қадырлы ақсақалдарым. Құшылар бір жолы маған келді, айналайын балам, біз Ошқы орада тілек бір Сулайман тоғысына зайрат болып келген еді. Не болды ақсақалдар деп күлдіңдер, жерде Манас орда отырады, Шыңғыс орда салынады, бергеле зайрат қылмайсың, жоқ барып келейік, біз ол жаққа бізге жатақханаға бір 17,000 сом керек болып отырды деді. Анан күліп тамашалашып отырып ақсақалдарға мен 10,000 сом, әкім 7,000 сом бөліп берді ол жерде. Анан бұл ақсақалдар Ошқыға кетісті. Аяздерінде бізге ұқсаған бір жүрегі таза, бір жақсы балдары тосып алса керек, ақсақалдарды сыйлап жатақханаға жатқызып тұр. Анан бияққа келгеннен кейін айыл өкіметі шақырады да береді жаңа ақшаны. Балам, сен мынаны біздің фондқа салып қой, губернатор балауыз бер деле ұшыл ақшаны. Бізді тиерден біреу тосып алды, біз ұшыл ақшаны жатақханаға деп алғанбыз, бекер болғандығынан алып келіп біз қайыра көтеріп келді. Мына ақсақалдарым отырады. Ұшыл ақсақалдар өздерінің қоғамы бар екен, айыл өкіметте отырады деді әділет. Манас ордаға шақырысты мені. Анан Манас ордаға бардым, отырдым ақсақалдар менен чай ішіп. Аярде де бір ақсақал сөйлегенде, ол жерде бір 27-28 ақсақал отырды, барып күн қойып алып, бүт проблемалардың барын ол жерден айтысып, айылда біз не жұмыс қыламыз, нені біз қылышымыз керек, нені айыл өкіметі өз қылыш керек, нені әкімге қайырылыш керек деп тұрып, ошондай жасынақай сөздерді сөйлесіп отырды да, бұл жүректі қуандырады естиді. Анан маған айтып жатыр, біз балам дейді, айылдағы бүт проблемаларды өзі шешеміз дейді, біреу менен біреу ұрысып кетсе, біреу менен біреу соттошуп кетсе жеткізбейбиз, чыгарбайбыз айылдын дейт. Айыл өкмөткө айтабыз дейт, сен инвестицияларды алып кел, айылдоңду айылга көңүл бурба, биз сага иштеп беребиз айылдагы иштерди. Бул жаман го. Мына айыл өнүгүп атат. Мен да көп буларга илгери губернаторлор барчу эмес экен, аксакалдар отуру. Бурого деп кирчү эмес эле. Мен азыр бир иштегенден бери бир 7-8 жыл барып келдим ошо керек. Ар бир жакшылыгына бара берем. Приятна да барганда да жакшынакай аксакалдар тосуп турса, жакшы сөзүн айтып турса, бул элге душман же иштебейм же жүрөгү таза жетекчи жакшы көрбөсө мындай адамдарды. Элим деген, жерим деген, жүрөгү менен сүйгөн кандай гана жетекчи болбосо да ушул аксакалдарга барып батасын алып таажим кылып кетип турат да, и ошол жерде оңолот. Мен ушул Бакаяда мурас колунан сурандым эле, ушул аксакал жаңы айтып аткан идеология иштердин баары жүрүп атат, бунун баарын бириктиребиз деп атат, бул туура. Биз деле жардамды беребиз аябай. Бирок эң негизгиси биздин ушу аксакалдарыбыз чогултуп, кээ бир айылдарга барсаң, жүрөгүң менен жумуш кылып атсаң да кээ бир аксакалдар тууралуу туура эмес сөздөрдү сүйлөйт. Эми оңолуш керек да, аксакалдарыбыз башында турбаса биз кантип оңолобуз? Ушунчалык иштейсиң таң аткандан кечкечи. Бир айыл барсаң да өзүм Кара Бура районуна өткөндө барсаң муну да айтып кетейин. Эки аксакал тууралуу айтып атат, могу менени бүтүрүп койсоңор болмакта, биз жерде өткүзүп болмакта дейм, аксакалдын сөзү эмес да. Биз жаныбыз чаап, жүрөгүбүз чаап иштеп атабыз. Ошол эле райондо Чыңгыз ордо комплексин биздин урматтуу президентибиз эки жолу келип ушул жерге Чыңгыз ордо комплекс салгызын деп патышабыз айтып атса, ошол жерде бир эки аксакал тууралуу үч сөздөрдү айтып атат да, анан жүрөгүм устайт да. Ошол ушул идеологияны алып барышыбыз керек. Мына Мүнир экем да жакшы сөздөрдү сүйлөп кетти. Ушул жерден бизди колдошуңар керек. Мына мен силерге дайыма эле сөз берем, эки колумду коюп берип атам. Ушталас үчүн иштейбиз, жүрөгүм согуп турат. Ушталас тоңдойт деп атабыз. Ушу мен эчтеке кылбаганды, мен урдубаган ушу жетекчи кылдамак бирок айкоора турду. Биз иштейбиз азыр. Сиздердин алдыңыздарда, силердин кууңардын алдында, ушу идеология Бакаяда коом мурасынын алдында карап туруп, менин эшигим дайыма ачык, өзүңүздөр билесиз, ким келсе да кабыл алам, трактористтен баштап министрге чейин келет мага. Мен ал көрө элекмин, бир эки эле адам бир
жаман ой менен кетпесе калгандыгым бар, Кудайга шүгүр, Кудайым болду. Кеч жумушум бүтүрүп берип атам, кеч жакшы сөзүм айтып атам. Кел десе бар келип атам, өзүңүздө телевизордон көрөсүздөр. Дайыма жаныма телевизиядан алып алам, элим көрүп турсун мен каярда жүрсөмдү. Өтүп кийдирсем да тарттырам, карда жүрсөм да тарттырам, ошондон көрсөтүп атам силерге. Эң алгачкысы үчүн бүгүн ушу Бакаевдин мурасын көп жашасын жаңы Мөнөр аксакалыбыз айтып кетти. Көп иштерди кылайык, жардам берейик. Эң негизги идеология бул ушу аксакалдардын башын бириктириш керек болуш керек. Аксакалдарыбыз бир болсо, мына жаңы Мөнөр атам айткандай, быйыл эки рухту бириктирип той бердик. Ал Манас ата менен Чыңгыз ордодо Чыңгыз атабыздын тою болгондо бул жөн эле эмес. Шекергезор өткүзүп койсок болмок эл талады. Жок, болбойчу, биринчи тоюм ушу Манас ордодо өткөрөйүк, эки рух бириксин. Мамлекетибиз өнүксүн деген ой тилек менен ошол жерге барып бата кылып курама кутуп берди мына аксакалдар көрүп Кудайдан тилендик. Күндү айтып атты ошол күнү күн жамгыр жайып кар жайып деп көрдүңүздөрбү өзүңүздөр? Күн жаркырап турду, элден сурандык, таза өткүзөйүк, ичкендер болбосун деп эл колдоду. Ушуну эми ары алып кетишибиз керек. Ошонун башында сиздер ак элечек апаларыбыз, аксакалдарыбыз жетекчи жаман эмес, жетекчилер иштеп атат. Ошого сиздердин колдооңор керек. Биз сынады алдыбызда мына быйыл иштедик, өзүңүздөр көрдүңөр, өзгөрүүлөр болуп атат. Көп жумуштарды рисковать этип коркпой, быйыл мамлекеттик налогду мына 86 миллионго былтыркыга салыштырмалуу ашып чогултуп ортасакка ээ болмокпу? Жок, коюш, мамлекетке чогултуп берейик, элибиздики элибизге барсын деп иштеп атабыз. Мына акимдердин жалын койбойсун, булар иштеп атат. Ичинде деле бар кээ бирлери жумуш кылбай аткан, анын жылдын жыйынтыгынан биз да карайбыз. Азыр баарыбыз бирге болуп бир жакадан баш бир жеңден кол чыгарып силердин ак батаңар менен биз талас оңдошубуз керек. Талас оңолмойчу, Кыргызстан оңолбойт. Ошону бир билип коюңуздар. Силердин сурааңызды бүгүн түзүп келип атканыңды ушу ар бириңиздер аксакалдар айыл жерлерде бул урдап атты, бул жоп атты деп андай сөздөрдү жок кылгыла. Бул канга сиңип калган. Урдаган эч ким жок, биз урдабайбыз, ичебиз. Көрөсүздөр дагы. Колубуздан Кудай бизди жеткизсе дагы эмки жылда бир жакшы ийгиликтерди келтиребиз, таласпай. Дагы дагы көп иштер болот, пландарыбыз бар, жасап атабыз планын баарын. Силер эле ушу бизди колдогулачы моундай. Урумук деген жок бизде. Мен албасам, мен эчтеке жебесем ушул жетекчилер жемек беле. Булар да иштейт, албайт. Иштейбиз биз силер үчүн, элибиз үчүн. Оңолушубуз керек, биздин мамлекет алдыга чыгыш керек. Анан бир эле бизди эмес, губернатор эмес, өкмөт башчыбыз, урматтуу президентибиз жөнүндө жакшы сөздөрдү айтып коюп аксакалдар. А деле өзүңүздөр көрүп атыптыр, кечээ кандай болду чоң чогулушта, ошо алгандарды, жегендерди. Падышанын өмүрү узун болсун, падыша жакшы кой болсун, ушундай жакшы тилектерди айта турган мурас коомунун аксакалдары ушундай болуш керек. Өкмөт башчыбыз, акимден баштап айыл өкмөттөрүнүн баарына жакшы тилектерди кабарлайт. Урук болбойт, биз иштейбиз. Силердин только жакшы жакынакай жүрөөңөрдөн чыккан батаңар менен. Рахмат баарыңыздарга, бир болгой, талашыбыз, Кыргызстаныбыз өзүбүздүн. Саламатсыздар. Бүгүнкү кечен катышуучулары бээрде аябай жакшы болуп экенибизге кубанып жатат. Бакай ата мурас коому ушу биздин айылдан баштап биздин айылга барып чогултуп кеткенине өтө ыраазыбыз, чогуу рахмат айтабыз. Мен айта кетчү нерсе, бизде Ыйман Нуру коому деген 2003-жылы түзүлгөн. Түзүлгөндүн бирден бир себеби бул ушул мамлекетте акыбал, кырдаал, саясий акыбалдан келип чыккан. Себеби билесиздер, айылда шайлоого ушу айылдын жаштары, айылдын элдери үч топко, эки топко бөлүнүп, уруу бөлүп баштагандан келип чыккан да. Анан келип ушундай Ыйман Нуру коому аксакалдар бирикмеси түзүлүп, айылдын ынтымакты, айылдагы биримдикти чакырып иштеп келатат. Мына быйыл 15 жыл болду. Ошодон бери баягы аэропорт башчысы эмес мамлекеттик органдарга өтө чоң жардам берилет. Мына бирде УУДун Талас областы УУДун начальник отурат. Айтып кетчү нерсе, бул Талас областында баягы участковойлордун эң күйүктүү жери биздин айыл экен. Себеби ушуга чейин жылда болсо бир арыз болушу мүмкүн экен, болбосо жок экен. Бул да ошо аксакалдардын иш алып баруусуна деп эсептейм. Өзүңүздөр билгендей мына бирде ардактуу аксакалдар, апалар отурат. Мен ошо айыл өкмөт башчы болуп келгенде ушундай өзүмө принцип кармап, баягы улуу жазуучу Айтматов атабыз айткандай, кыргызды Манасты билбеген, ысык көлдү көрбөгөн адам мен кыргыз деп санабайм десе, менин оюмда бул мамлекеттин көзгөсү бул биздин экономика жолдор болсо, кыргыздын жүзү бул улуу муунда деп элестетем. Себеп биздин апаларда
жүзүндө жылмаюу, бир жүзүндө бир нур чачып турса бул жашоонун оңолгон деп эсептейм. Анткени билесиздер, кыргызда өзгөчө баланын кадырын, баланын ата энесин сыйлаган ушул атасынын, апасынын жүзүнөн билип койсо болот экен. Ошон үчүн кааларым ушул биздин улуумунда эч качан жүзүңөрдөн күлкү жылмаюу кетпесин. Эч качан кейибеңиздер. Сиздер жана мына облус жетекчиси Марат Молдоновч айтып кетти. Мага сиздер дем берсеңиздер, күч берсеңиздер, биз ишенгенге дайын даярбыз. Иштей турган убак чуркаш керек. Баягы айылда билесиздер, улуумун анан жаш муунду айтып атат. Ушул жетишкендик, чоң жетишкендиктин болгон бир маалыматтар айтып кетейин. Ыйман Нуру коомунун аркасынан эч жаштарда коом түзүп, быйыл кудай буюрса марафон өткөзүп, айылды оңого, түзөөгө сын айткандан иш кылууга өтүп атабыз, кудай буюрса. Баарыңыздарга ишиңиздерге ийгилик, ден соолук, аман болуңуздар. Ассалам алейкум. Кымбаттуу туугандар, биз үчөнтөк айылынан Ыйман Нуру коомун парламенттик шайлоонун чатагынан кийин аксакалдарыбыз элдерди ынтымакка чакыруу үчүн Ыйман Нуру деген коом ачылган. Быйыл 15 жыл болду. Эми кыргызда мындай сөздөр бар азыр. Кыргызды кантип оңдойбуз? Депутаттан деш атпайбы? Депутаттан оңолбойт. Кыргыз аксакалдардан баштап ылдый карай жетекчи, анан жактан өкмөт, губернатор, аким болсок, анан депутат оңолот. Ошон үчүн биздин кыргызда бул сөз бар. Карысы бардын ырызы бар дейт, карын сөзү капказал дейт. Бул аксакалдар аман болсо, энелер аман болсо, акылар аман болсо, үй бүлө бүтүн болот, эл бүтүн болот. Ошон үчүн мен сиздердин баарыңыздарды ушул Ыйман Нуру коомунун аттан ушул жаңы уюшуп аткан бакаятабастоо ийгилик каалайбыз. Бул аксакалдардын колунан көп нерсе чечилет. Бул кишилердин айылда жүргөндүгүнүн көркү, айылдын берекеси, бул ынтымакты жетелеп жүргөн карыялар болот, аталар, апалар болот. Анан барып балдар Ыйман болот, келиндер Ыйман болот. Биз үчөнчөктүн мына ошол 30га жакын аксакалдары, бар ошол мүчөлөрү мына ушул айыл өкмөтүбүздүн, акимибиздин, губернатордун мынакей көп жаштагы иштерине аралашчубуз, акылдашат, аксакалдар билгенин айтат, жаштарга үндөө болот. Жылыга бир маал Манастын күмбөсүнө келебиз, ошол жерден жетекчилерибиз барат, сурайбыз, алар бизден сурайт. Жайлоого барабыз, малчыларыбызга. Быйыл мына губернаторубуз, акимибиз, айыл өкмөтүбүз баш болуп тийсти, Сулайман тоосуна барып келем десек, жолубуз таш келди. Мына 20 киши барып келдик. Оштун аксакалдары менен жолуктук. Таластан аксакалдар келиптир. Ыйман Нуру деген, Нуру деген коом келиптир деп жатаканабыз бекер болду. Сыйлашты ак бурандын боюна. Мунун өзү чоң биздин карылардын казыяты. Анан мына бүгүн ушундай жакшы жыйын болуп атат. Аксакалдар, байылчылар мына кудай ден соолук берсе, мына балдарга жаштарга үлгү көрсөтөлү. Кыргыздын жаштыкай жанагындай кийим кечектер, мына отургандарга карашсыңар, байылчылардын отургандары, аксакалдар кандан жарашат? Бул дүйнөдө эмне деген элдер бар? Ар бирөө өзүнүн кийимин кийип жүрөт. Мына сиздер кийгиңиздер да мына азыр деген бүт жерде кийип жүрөт. Эми муну жөн эле жыйналыш эме эмес, негизи көп жерде кийип жүрүңүздөр. Бул алдан жарашат, бул сырттан келгендер таң калып атпайбы? Элдин баары бизди түп келди деп айтып атпайбы? Биз баягы сырттан келген япондор, тигилер, булар келсе бизди сурайт, бир орусча билбейби же дүйнөнү таанып. Биз деген кыргыз эли дүйнөсүн, тарыхын билген элбиз. Мына ушул жерде отурган карылар дагы мына бүт баарысы кызмат иштеген, баары жетекчи болгон, мына жакшы азыр мындан жакшы коом түшүп атат. Буга баарыбыз жардам берели, балдар үндөйлү. Мына мүбакыр салган туура айтып кетти, урук деген мына ушу бизден ойгонуш керек аксакалдарды. Анан мына жаштарда мынтип жетекчилерибиз, губернаторубуз айтып атат, айыл өкмөт акимибиз айтып атат, балдар иштесин, кыргызстаныбыз өнүксүн, өнүксүн, ак жолго каалайбыз. Thank you.
Мату, Жиндың қатысшылары, Жамин Жонарменен келеяқын. Емес, бір айта тұрған нерсе, мұнағы өткенде динары айым айтты да, ұшы қырғы сұлыпты кейімін кейгенден, кейбір адамдар ұялат екен деген сөзді үшелтектен айтты. Ең бісің құғанда айды үкіметінде айтылған сөздің барын бейді айтып күшті, ан қайталаштың қажаты жоқ. Бісің ұшындай бір адап болып қалғанда, бір кет саттасса, жоғылса бір имараттасса, ұшынна лентта кейсі өйлі анан елі текті кейіп, анан жақшына қай қырғысын кейімдерін кейі өліне ұшы елден көрсетеміз. Бұл өте тұр емес. Бісің мұна асыққы айтылып атқан сөз, мұна ағы елетсектер қандай соның көрініп деген сөз, бұл өзің төмір соң жақшын есе отырады. Ақсақалдар дағы өзің жақшына жараса қырғысын ұлыптық кейімдерін, жаңа мұрас қоғымы да отпай, мұрас қоғымы дал осы кейімдерді, осы сақ саналарды, үрп адаттарды сақтап қалып, кейін ұрпақтарға жеткіш керек. Осы жеткіш үшін біз дайымелі ұшындай бір қандай бір бір жаңағыда чоңдор келгенде жабас қаусырларда қошаматқа бейбей қыз қырқын ұысқа барғанда бала шаққа ұысқа барғанда басарға барғанда жұмыстан қара жұмыстан басқа уақыттарда қырғыз киімдерін сөз жоқ киінішіміз керек. Анан сөз жоқ ойлы саймаланған сұйымаланған қырғыз киім қылған емес, жақшынақай шапан қылған, тоң қылған, кебетай қылған, қалпақ қылған. Мына мен ұшу осты алған қарап отырғанда ұшының бар жаңағы байыпты айтқан барлығынан осы оның мен тостырады чардопы тостырдым деп осы чардопы тостырдың барлығына қалпақ кигізіп қойғанды қырғыз елі. Ал жақты ғасыр пиктағы топы киген кісі жоқ, мұрын жалаңы қалпақты білсе емес ал елі. Мен шынын айтқанда мына ғасыр муфтиден бастап осы муфтилердің көбі басқа ұлттан, бірі тәжік, бірі өзбек, бірі қырғыз, осының барын қалпақ кигізіп қойды. Анан біз неге тіге шалдарға шейін шапка кигізіп керек? Қалпақ кигізіп керек, шапан кигізіп керек, тон кигізіп керек. Анан қара жұмысты істеген тұрарға өзіңіздің қырғыздың тықан киімдері бар, оларды кигізіп керек. Мына мұрас қолым дәл осыны өліп тұр үшін осы бісің ұмытып қалған киім кешен саз сананы жақсынақай жұрт бадатылысты осы кейінгі мұрасқа жеткізу үшін ұшу қоғам түсіріп жатады деп ойлаймын мен. Бісің менің ойым ұшыл, мен ұшыл Бақай ата мұрас қоғамына игілік қараймын. Ұшыл нәрсені өндіріп, ұшыл нәрсені елге жайылтып, ұшыл бісің көзін үстеуін тақынақай нәрселерді, тақынақай байшылерін киген киімдерін жаңа үрі бар ғой. Мен апамды жолымдан таныдым, мен көйлеуден таныдым деген. Осыл бір бекер айтылған жоқ, осыл бір ойсыз жақсы ақынның сөйлеген сөзі. Осыл кімелер үшін, кімелер соңын пейсі ашылып көрсеткен. Осындай кейінгілер, осындай ұрпалдарға танылғылар, осындай қыстарларға танылғылар. Атам менен ненен жанында балдар дайым жұмыс қылып керек. Қыз ненен жанында бала атаның жанында жұмыс қылса, аналар иманды болып, дұрысты болып, үй бүлерден басталады. Анан иман қоғамы, жағыс иман қоғамы қолынан келбейді. Бұл жерде қанша бір асыл бір жүзден асып кісі соғылып жатырмыз. Жүздеуі мин болып, мин деген жүз мин деген болады. Мына осы біз жайылтабыз. Осыған үшін сіздердің барыңыздарға игілік қалаймын, мұрас қолына да игілік қалаймын. Аман болыңдар. Сіздерге сау рахмат. Анан бердіңіз иман нұры қоғам жаңа деп сол ынтымақ беремдік менен Шалбарбай. Берді қайырымдылық ішті жылда апарып келе жатады. 2003 жылдан бері білесіздер Бішкек шаһарында алтын құш деген жетім балдарды атайын үй бар екен, ошого жыл сайын акча которуп пенсиядан үйдөн түшкөн мал менен берип турчубуз. Анан былтырдан баштап Таласта пансион ачылган, өзүңүздөр билесиздер, азыркы ак тегирмен жерде. Ошол жерге ушул Иман Нуруктун 140 мүчөсү бар. Анан ойлоп калгандар жана ошого барып тиги манастырда зыярат кылчу деген жок, андай эмес. Ошо өздөрүн эч кимге реклама кылбай эле, эч кандай айтпай антан аралыкта журналисттер да бар. Бирок баягы билесиздер, кылган ишти жардамды көп айтпайт экен. Анан баягы айлык отук баштыгатар ушу айтып коеюн деп чечтим, туура көрдүм. Иман Нур коомунда жалаң эле аксакалдардан эмес, элдерден да турат биздин
Бұл 140 мүшегі ашын әлі айтайын берден үшін айтып башын бастап қош керек. Алақ сақылдар қоғымына, иманыр қоғымына. Баға білесіздер, турамез іш қылып, турамез жүріп біраз ішімдік іші оған аралық ақсақалдарды бар. Алар мүшегі қаттарын санал байды. Анкені себеп шайылдың ба, тазалығын, қоғымдығын, туралығын көрттіл деген бірілі мақсат бар, ұнтымақ деген. Анын өзі сұрып білесіздер, аң сезім ол бойынша жашуы аса жылшы өте оғыр екен. Ошонда биз баштапына мектептен баштап, бейл мектепте жакшы жыйынтыктар өткөрүп жатат. Аң сезимди оңдоого биз толук күчүбүз жумшайбыз. Иман куруну коомуна, ошо элдин астында айлыкмат баштыктарга чоң рахматымды айтам. Анан могу Бакай Атамуратовдун бири баттыр мындан Марат Молдошев сөз колдоп, өзүбүз баштап туруп атасыз. Ушун биз да толук колдоп, башка айлыкмөттөрдү, башка элдерге иш жүрсө, кудай буйруса, баасыга иштөөгө шарт түзөт экен деп мен ишенип кете алам. Баардыгына рахмат.